Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандостор! Биз бүгүн Ордолуу Ош жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Жапалак айылдык аймагында турабыз. Жапалактан, Дөөлөттөн өзүңүздөр көрүп турган аттын бычымдуусу, сындуусу сатылат экен. Биз менен бирге болуңуздар. Мына, өзүңүздөр байкагандай эле, мощный, жоон, калың красавчик ат сатууга чыкты. Эми Дөөлөттөн маалыматты сурасак, биз менен бирге болуңуздар. Дөөлөт, ассалому алейкум! Алейкум ассалам, келиң. Ден соолук жакшыбы, иштер жакшыбы? Чакан, кудайга шүгүр. Аттын мощный чыгат экен буюрса, жаныбар. Аттын аты чыгат, ака, бүгүн, кудай кааласа, ака. Аттын зору келип калыптыр, жылтыраган. Дөөлөт, канча жаштагы ат чыгарабыз көрүүчүлөргө? Жаш, ака, 5 жаш болду. 5 жаш. Жашы 5 жаш болду аттын. Токтотчу, мындай жаныбар сүрөт экен өзү дагы, жашы дагы жаш экен. Жаш, ака, аттынчы. Өтө калың, баягы жоон моюн, бычым сынды берип турат го жаныбар. Ушуга берген, ака, аттычы. Баягындай аттын гүлү чыгат экен да буюрса. Аттын гүлү, ака, аттын аты. Кулагына, башкасына полный на жооп, ака. Ат породасы кандай болду эми, аттын породасы боюнча? Бул, ака, российский бул, ака. Орус жылкысы түбү. Орус жылкысы, ака, Россиядан келген. Мына көрүңүздөр, туугандар, секен бастырчы. Мына, сынын өзүңүздөр көрүп турасыздар, туугандар, аттын. Мына, узактан жакындан көрүүчүлөргө жакшы чыгарылыш тартуулайлы, туугандар. Ат чаккан болсо, байланыша бересиздер. Калган мүнөздөмөсүн сурайлы эми. Дөөлөт, эми аттын бою канча чыгат, мүнөздөмөсүн өзүң мындай көрүүчүлөргө айтып өтчү. Бою, ака, 170ке өлчөп алышсын, ака. 70ке өлчөп алат. 70 таза чыгат, ака. Мына, көкүрөктөрүнүн кабактарын көрүңүздөр, туяктары таза. Таптаза, ака, жеп ичишинечи полный на жооп берем. Жеп ичишине, тени башына жооп бересиң. Полный на буюрса. жооп берем, ака. Кулагына, башкасына полный. Кабактарын тартайлы. Мени каратсаң, мына, үстүлөрү аттын эти бар экен, э? Ат, ака, ушу орозого чейин, орозодо туруп калып тур атчы, орозого чейин чабылып тынбай жүргөн ат экен. Улагы эми, үйрү кандай болду аттын, өзүң айтып Кулагы, өтчү. үйрүгө жооп, ака. Аттын улагы, үйрү жооп. Жооп. Үстүлөрү кандай, үстүлөрү талабы жаныбардын? Үстү дуалгы, ака, бул аттын. Ишеничтүү минесиң. Ишеничтүү, ака, коркпой. Мына, көрүңүздөр өзүңүздөр, туугандар, жаккан болсо, байланышасыздар. Эми кандай улактарда жүрдү деп келди, Дөөлөт? Аламан го, ака, аламан. Аламан улакта. Аламан улакта, ака. Мынакей, мүчөлөрүнө. Мына жерде бир тавросы дагы бар экен, э? Ооба. Мынакей, көрүп турасыздар, туугандар. Тавро бастырып. Аттын кличкасы кандай болду, кличкасын айтчы. Кличкасын, ака, Барон деп койдум. Барон деп койдуң. Барон деп койдум, ака. Барондой легенда ат болсун депсиң да буюрса. Ким алса дагы, ошондой легенда кылып, ака, чапсын. Кудай кааласа, Дөөлөттөн алдым эле деп минип жүрөт деген, э? Ооба, ака, эч бир адам менен алган адам эч зыян тартпады, ака. Анан аттын доставкалары бар, тээп иштебейт, э? Жок. Үйргө коюлду, коюлбадыбы? Үйргө койбоптур, ака. Үйргө коюлбады. Койбоптур, ака. Мына, алам деген реальный адам келип туруп, атты үстүндө соодалаша берет экен, а буюрса, мындай каккылап көрүп дегенде. Мына, кабактарын көрүңүздөр, кайрадан көкүрөк, кабак мүчөлөрү тартып коелу. Барон деп койгонсуң кличканы. Барон деп койдум, ака. Мындай токтото бер. Мына, жал жагынан кабактарын өзүңүздөр байкаңыздар, тегерек. Аттын аркаларынан тартып койгон, ака, көчтөрүн. Мына жерде бир тавросу бар экен, э? Ушу тавросу бар. Секен мындай бастырчы, мындай өзүңүздөр көрүңүздөр, туугандар. Мына, эл тараза, эл сынча, эл бааны берет. Барон болуп атат эфирде. Ат өзү жеңил окшойт, э, мындай каккандай эме кылып туруп. Бул салмакта анча мынча мындай жеңил болбойт го дейм. Ошондой бастыра берсең, узактан жакындан көрүүчүлөрүбүз бар. Мына, аттын жеңилдиктерин өзүңүздөр байкаңыздар. Атты просто айнытпаш керек экен да, өзү таза ат экен, э? Ооба, таза, тону таза ат, ака. Келип, атты минип көрүп, көрүп соодалашабыз. Колду кармап сурай берет. Ооба. Эми барондун баасын айт эми көрүүчүлөргө. Узактан жакындан көрүүчүлөр күтүп калды. Баасын, ака, ушу бизге келгенге карап кое беребиз, ака. Кандай келсе, ошондой коюп бересиң. Бизден эми алган адам пайдалансын, ака. Пайдалансын. 6300 долларга коем. 6300 доллар. 6300. Кеми сүйлөшүүлөр болот. Болот, ака, сөзсүз. Эми номерлерди айтып өтсөң. 0553. +996 553 90. 0705. 0705 номери менен байланышасыздар, туугандар. Дөөлөт, анда соодаңы берсин. Рахмат, ака. Биз чыгарылышты жыйынтыктадык, туугандар. Саламатта калыңыздар, баронду колдон чыгарбаңыздар, туугандар.